Ассалому алейкум, урматтуу замандаштар, жалпы кыргыз журтчулугу, амансыздарбы? Кантсе да бүгүн Кыргыз Республикасынын өз алдынча эгемен өлкө болгон күнү, 31-август. Жалпы замандаштарды, журтташтарды майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Биз эгемен өлкө болуп, көз карандысыз болгонубузга 32 жылдын жүзү болуп отурат. Тагыраак айтканда, кабыл алынган жыл 1991, 31-август, 32 жылдын жүзү болду. Бул, албетте, чоң жетишкендик, аябай эбегейсиз мүмкүнчүлүк, ат көтөргүс макам деп айтсак, биз жаңылышпайбыз. Эгемендүү өлкөгө жетүү үчүн эмне деген баскычтарды басып өтүү, канчалаган кыйынчылыктардын ысык сууктарына чыдап келүү, бул өзүнчө чоң маселе. Кандай болуп жатат учурда? Биз эгемен деген макамга ылайыктуу өлкөлөрдүн катарында туруктуу келатабызбы? Бул өзүнчө маселе. Кантсе дагы жакшы тилек кылалы. Баардыгыңыздарды бүгүнкү эгемендүү майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Албан албан ийгиликтер болсун, өлкөбүз өнүксүн, эч качан эч бир кыргыз пендеси эч нерсеге муктаж болбосун деген тилектерди гана айткыбыз келет. Кыргыз өлкөбүздө, кудай буюрса, баардык жетишкендиктерге жетели, ар бир үй бүлөнүн ой максаттары ишке ашсын деп гана жараткандан тилек кылабыз. Бүгүнкү майрамыңыздар көңүлдүү өтсүн.